Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассаламдын сулуулугу ушундай сулуу болгон, унчукпай турса, сүр таралат, сүйлөп аткан болсо, нур таралат. Пайгамбардын артынан башкача, аркасынан башкача көрүнгөн. Пайгамбарыбыз түнү башкача, күндүзү башкача көрүнгөн. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассаламдай бир дагы сулуу зат жок. Ва ахсану минка лам тара катту айни. Эч бир көз көрбөгөн, карап карап көз тойбогон, көрүп көрүп жүрөк тойбогон зат эле. Фабима рахматин миналлаху линта лахум. Куранда Алла Таала айтат. Алланын рахматына толук бөлөнгөн Мухаммад алейхиссалату вассалам. Чачынан тырнакка чейин бөлөнгөн Мухаммад алейхиссалату вассалам. Аммар бин Абдилла разияллаху анху, аялы, кызы ооруп аткан эле. Нисфу шаар пайгамбардын чачындагы рахматты караң. Жууду дагы, сууга салып, бар кызың аялына ичирген, ичирди, Алла шифа берди. Саат разияллаху анхунун үйүнө пайгамбарыбыз кирип келгенде, индал маут, өлүм алдында жаткан эле. Алланын элчиси көкүрөгүнө колун коюп: "Аллахумма шфи Саадан, Аллахумма шфи Саадан, Аллахумма шфи Саадан" саласа марра, үч жолу дуа кылды. Саат ордунан турду, саласина сана, 30 жыл жашады. Халид ибн Валид Алланын жолуна кетип аткан, Алланын элчиси үч тал чачты селдесине ороп берди. Мировой, 100 жолу мировой согушка кирген, өлбөй кайтып келген. Дүйнөдөн кайтканда көзүнө, сол көзүнө, оозуна үч чачты коюп, жерге дафн кылышты.